кылып. Калыңыраак, үчтүгү десе үчтүгү. Бирок азыр элдердин кызыгуусу только үчтүгү деле чакан эмес, ысык. Ушул да үчтүк, а? Кармасаңыз, өзүнөн 5 градус ысык чыгып турат. Бул эчтеке болбойт. Бул тоок эчтеке. Бунун биринчи катарын, нөлүн уровеньге чыгарып алса. Тегиз кылып, а, уровень жакшы кылып чыгарып. Андан кийин кетти, болду. Болду. Ошо азыр эми 1000 квадраттын ичинде ушу аппаратты беребиз. Бисмилля рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 15-июнь 2025-жыл. Сиздерге буюрса өтө бир пайдалуу видео чыгарабыз термофанер боюнча, туугандар. Мына ушул өзүңүздөр көрүп турган ушул боюнча силерге толук маалыматты буюрса беребиз. Бир бирден лайкты басыңыздар, комментарий калтырып, буюрса достор менен бөлүшүп. Адрес айта кетсек, адрес Өзгөн шаары, Кызыл Кырман деген айылдабыз, туугандар. Мына уже мына үйдүн сыртына ушул термофанерди коюптур. Мына, туугандар, көрүңүздөрчү, бунун баардык цвети бар экен, сиз каалаган цветте бар экен. Үйдү салып, сыртын кандай кылам деп ойлонуп жатсаңыздар, туугандар, мына ушуну көрүңүздөр. Ассалому алейкум, Санар ака, жакшысызбы, ака? Жакшыбы, келгиле. Жакшы баштапсыз, а, буюрса. Кудай кааласа, ушу элдин кызматында жүрөбүз. Ушу азыр мына заказга. Мына полный заказга 500-600 квадрат заказ бар. Азыр булардын баары заказда. Заказга. Азыр мунанын квадраты 0,7 болуп атат. Мына 0,7. Бир квадрат. Биягы мына термофанер. Кышында ысык болот, Ысык жазында болот. салкын болот. Жазында салкын салкын кармайт. Мына. Көрдүңүздөрбү? Ушу мыналар ам заказга куюлуп атат азыр, кудай кааласа. Баардык цвети бар экен, а, буюрса. Баардык цвети бар. Анан ушу жаңы ишкер баштайм, жаңы бизнес кылам дегендерге ушу бул жерде ушу аппараты менен, полный ушуну чыгара турган аппараттары менен, 1000 квадрат клейи менен, мына клей болот. 1000 квадрат клейи менен аппараты бар. Ушуну кудай кааласа жакшы кел, жакшы үйрөнөм дегендер чалгыла, келип үйрөтөбүз бул жерде. 2-3 күн үйрөтүп, жакшы кылып үйрөтүп, жармаштырыш жолдорун жакшы кылып үйрөтүп чыгарып коебуз, кудай кааласа. Чындап кызыккан бирөөлөр болсо. Чындап, кызыгып, кайсы бизнес ачам дегендерге болсо, ушуну үйрөтүп, чыгарып, жармаштырып, 2-3 күн үйгө келип, ушу жакшы кылып үйрөтүп чыгартканга аракет кылабыз. Кудай кааласа, азыркы биз алты жети баланы үйрөттүк, уже Бишкекке кетти, нарак барак. Машалла. Көл көлдөргө кетип атат. Кыскасы, келсе, буюрса, нөлдөн баштап даярдап берет да, мындай апарып жармаштырганга чейин ылайыкташтырып, а? Ооба, кудай Үйрөтүп, кааласа, баардыгын. Үйрөтүп, баардыгын үйрөтүп, биз өзүбүздө эчтеке калбайт. Баардыгын жармаштырышы. Келип канча күн болсо эми, бир эки күн, 2 күн, 3 күн болобу, а? Ооба. Эми мунун эң кызык жери, баасы канча болду, ака? Мыналар азыр термофанерден 800дөн коюп атабыз. Бир квадрат, а, 800 сомдон. Бир квадраттары. Булар азыр эми бизге клиент кайсы цветтен десе, ошол цветтен чыгара беребиз. Туура. Кайсы цвет, кайсы цветти там, мисалы үчүн, мунун бештиги десе, бештигинен дагы чыгарып. Бештигин дагы калыныраак кылып. Калыңыраак, үчтүгүн десе, үчтүгүн. Бирок азыр элдердин кызыгуусу только үчтүгү деле чакан эмес, ысык. Ушул да үчтүк, а? Кармасаңыз, өзүнөн 5 градус ысык чыгып турат. Бул эчтеке болбойт. Бул тоок соок эчтеке. Жамгыр памгырда, күн пүндө эме болуп кетпейт, а? Жок, бул өзү катты гана, бул пөк эмес. Ушу. Мынанын ше баасы канча сенде, мына бул? Буну Аппараттын. 1000 квадрат клейи менен, бул аппараты менен чалса сүйлөшөт, келишим баада. Бирок үйрөтүшү бекер. Үйрөтүшү бекер. Үйрөтүп чыгарып, жакшы кылып үйрөтүп коебуз. Мыналардын заказы, доставкасы кандай болот, ака? Муну Өзгөн районуна бекер кылып атабыз. Өзгөн районунун баардык жерине бекер, а? 7 километр. 7 километр, бекер. Адам нарагына Буну неме кылабыз? мисалы, үйдүн сыртына, баягы ылай шубактын сыртынан деле жармаштырып койсо болобу? Ылай шубактын сыртынан деле жармаштырса болот. Мынага, мисалы, мынага болот азыр, даяр. Буга деле болот, буга деле болот. Кирпичти уруп туруп, баягы ойлонуп турган болсо, ушуну алып келип туруп жармаштырып койсо, сразу болот, Болот. буюрса. Буга эми болот. Бул баардыгына болот булчу. Бул неге дегенде, пеноклей менен жармашат да, бул пеноклей бар өзүнүн Бунун клейи. келечеги канча деп ойлойсуң эми, мисалы? Бул азыр, бунун келечеги 15 жылда, 20. 15 жылга чейин жакшы экен ондо, а? Анан эми, мисалы үчүн, бир жыл жармаштыргандан кийин экинчи жыл цвети жакпаса, ушуну кайра башка А, кайра элеби? Башка цветке чачып коебуз. А, ордунда туруп эле, а? Краскалап коебуз, чачып коебузбу, ошол боло берет бул. Жакшы экен да, кайра буну чыгарбай эле, кайра ордунда туруп эле красканы жаңылап берип койсоңор болот экен, а? Жаңылап койсоңуз болду. Өтө жакшы экен ондо бул. Анан эң жакшысы, кышында өтө ысык болот. Мына азыр деле мына өзү тап нормально берип атат го. Азыр деле ошо ысык. Өтө Бул термоз да эми. Ошон өтө үчүн жакшы иш баштапсыз, ака. термопанель дейт да муну. Өтө жакшы иш баштапсыз. Булардын ошондо бир квадраты 8 сомдон дедиңиз, а? Ооба, ошо 0,7 чыгат. Мына 0,7. Калыныраак экен. Калын 0,7. Бул квадрат бир квадратка тур келбейт. Бул 0,7 болот. Баягы 0,3 дегениңизде, баягы 5 дегениңиз квадрат. Ол канча болду баягы пулу, баягы мисалы 5 эме размер дедиңиз го, азыр 3түк, а? Ал 5тики. Ал 5тиктин баасы канча? 1000 сомдон. 1000 сом. Будан дагы эмеси барбы? Баягы экилиги бар эле го пеноплексинин. А, экилиги? Бул канча болуп пулу? Же Аны бирдей элеби? Аны 650ден. 650 сомдон, а? Экилиги. Экилик немеси. Бирок эң ходовойу үчтүк болуп атат азыр. Үчтүк экен да эми, а? Үчтүк. Эң ходовойу баардык жерге үчтүк кетип атат. Мисалы, көп алса канчадан болот? Дагы түшүп берилеби азыр? Азыр эми көп, эми азыр кыргызда бир сөз бар го: эч кимдин айткан нерсесине сата албайм. Ооба, туура. Эми жол жобосу бар эми, туугандар. Жол жобосу бар. Кыргызстан бойдон эле негизи чалсаңыздар болот. Таксилерден жакшы кылып же негизи эле келип, бул жерге келип дагы өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Мына бул аппаратты өзүңүздөр живой келип көрүп үйрөнүңүздөр. Ким үйдө ушундай бизнес баштайм дегендерге өтө мына бул баягы үй шартындагы мини бизнес экен, өтө пайдалуу бул. Мисалы үчүн, азыр буну бир семейный болсо, өзү деле куюп чыгара берет. А, бир семьяда эле, үйдө эле бир туруп эле. Семья, мисалы үчүн, Жаңы үйрөнгөндө, ошо эдигаты, мисалы үчүн, азыр эки этаж үй салам деген, эки этаж үйгө кылам деген болсо, өзү деле алып, буну апарып, чыгарып, жармаштырып, нарагына бизнес кылып кетсе деле боло берет. Туура айтасыз. Тупа туура. Эми кудай кааласа, ушул биз эми алиги болгон нерсени аракет кылабыз да ишинче. А болбогон болсо, бирөө жарым бизге наара кылса, кылбайбыз да бул бизнести. Туура. Мына бул канча күндө куруп калат экен, мисалы, мына басканда, чыгаргандан Мисалы үчүн, кийин? саар чыгарсаңыз, кечке маал куруйт да бул. А, ондо мулар кечекелерби? Бүгүн булар саар менен куруйт. А, саар чыккандар, а? Саар Уже чыккандар. даяр болуп калыптыр да ондо. Ооба, кечке дейин кургуйт. Бул бир жери неме да, буну күнгө кургатпаш керек. Буну только салкын жерде. А, салкын жердеби? Ооба, бул салкын жерде куруш керек. Күндө курса эмне болот, мисалы? Температурасында куруш керек да. А күнгө алып чыксаңыз, уже тез кургаганда өзүнүн Сапатын жоготот, а? качествосун. Качествосун жоготот. Анан мунун эми азыр буну келсе, мунун жолдору бар да, буну клейлердин кошторун, Баардыгын, а. баардыгын түшүндүрүп, аппараттан чыгарып, апарып жармаштырып. Кандай кылып кошот, Мен азыр даярдап. бир эките заказым бар үйлөр. Анан эми ошол жерге алып барып, жармаштырып көрүп, алып кете берет. Анан эми азыр мынабу заказ немеге куюлуп атат? Мына таш көмүргө куюлуп атат. Таш көмүр кетет буюрса. Машалла. Таш көмүргө. Мыналар. Баардыгы. Таш көмүргө. Таш көмүргө чыгып атат азыр. Буну мисалы жармаштырганда өздөрү деле жармаштырып коебу же уста сөзсүз же өзүңүздөрдөн бирөө барыш керекпи, кандай болуп калат? Мисалы үчүн, азыр кафель койгон адам болсо, Э? кафель койгон. Кафелди деле Кафель койгон адам болсо, ошо кафель койгон адам жармаштырат да. Буну биз түшүндүрүп коебуз аны келгенде же бизден заказ кылып алып кетип атышат, ошондо деле биз түшүндүрүп коюп атабыз: ака, мындай мындай кылып, мындай мындай кылып жармаштырат. Бунун биринчи катарын, нөлүн уровеньге чыгарып алса, Тегиз кылып, а, уровень жакшы кылып чыгарып. Андан кийин кетти, болду. Ошо азыр эми 1000 квадраттын ичинде ушу аппаратты беребиз. Мына жерден мына ошого керектүү нерселерди полный беребиз. Бул клейин беребиз, 90 градус кесе тургандар бар, чекесине ошолорду беребиз. Кудай кааласа, эми иш кылам деген адам иштесе болот да баардыгы. Аракет кылса, буюрса, Аракет кылса болот. баардыгы. Сиздерге канча болду буну баштаганыңыздарга, ака? Бизге баштаганыбызга бир 7 айдай болуп калды. 7 ай, а? 6 ай, 7 Машалла. айдай. Мунун эми алиги секреттерин издеп, ушинтип таап, биринчи биз деле кыйналдык. Эч кандай жалоба болбоду, а? Жок, жалоба. Клиенттерден? Кудай кааласа, жок, жалоба жок. Жакшы. Боло элек, кудай сактасын. Болбой эле койсун, ооба. Жакшы иш баштапсыз, негизи алла ыраазы болсун. Ушундай эл кызматына жүрө бериң буюрса. Анан клинкер чыгарам, эгер клинкердин резинка пезинкалары керек деген болсо, аны бекер эле совет айтып коем. Кимге ким клинкер алып, Бекер совет, а? алып чыгара албай аткан болсо, бекер эле жардам беришке аракет кылам. Анан эми азыр мага кичине ишчилер керек болуп атты эле, бир эки бала, эки үч бала. Эгер ишчилер неме болсо, байланыш кылам. Кызыккандар болсо келип, ооба үйрөнгөнчө. Иштесек, айлыгын деле сүйлөшөбүз. Ооба, ошондой үйрөнөсүздөр дагы, айлыгын дагы аласыздар. Өтө жакшы экен. Ошо. Мына, туугандар, бир сиздерге бир шашпастан көрсөтүп коеюн, мынакей. Азыр эми бизге клиент кайсы цвет десе, ошол цветтен чыгарып беребиз. Каалаган цвет. Каалаган цвет. Жакшы экен да. Азыр эми кайсылында көбүрөөк кетет эми, мисалы, цветтерди мындай Ак ходовой? цвет баардыгы эле эми. Баары бирдей эле да эми, а? Ар кимдин Адамдын өзүнүн эмеси, туура. Ар кандай, мисалы үчүн, бирөөсүнө кызыл жакса, бирөөсүнө кара жагат, бирөөсүнө башка жагат экен. Ошондо мына вообще пышкырмайт экен да, негизи баягындай түшүп пышып калбайт экен да булар, а? Жок, бул эми азыр кудай кааласа, бул менен бир иш менен бир эки үч ишти бүтүрөт да бул менен. Мисалы, шыбак кылыш керек, анын сыртына декоратив кылыш керек, анын сыртына дагы краска бериш керек, майда чүйдөлөр кылыш керек. А буну бир эле жармаштырат, болду. Дубалды урат сразу жармаштырып коет, а, буюрса. Өтө бул Сложныйге болот, пагзага болот, ушуларга кете берет бул. Пеноблок болот, буларга болот. Жакшы экен да мына бул, өтө жакшы. Баягы шыбак кылат элем, декорат кылат элем дебей эле, а? Мына сразу эле буюрса алып барасыздар. Өзүңүздөргө жаккан цветти заказ берсеңиздер, чыгарып берет. Дагы кандай эменеңиз бар кошумча? Же видео жыйынтайбызбы? Ушу болгон ушу. Эми кимде ким бизнес кылам деп, кудай кааласа, ушу жакшы жолго жакшы байланышса, биз келип үйрөтүп Мына бул аппаратты буюрса, туугандар, кимде ким чындап кызыккан болсо, ушул жерге келип өзүңүздөр мынаны өзүңүздөр колуңуздар менен үйрөнүп, 3 күндө үйрөнөсүздөрбү, бир күндө үйрөнөсүздөрбү, баардыгы бекер экен негизи. Анан 1000 квадратка чейинки баардык эмелерин берет экен, мына бул аппараттары, мына бул растворлору, мына бул, кыскасы, бүт эмесин берет экен сиздерге. Пулун сүйлөшүп, алып барып ишти баштайсыздар.